А тойго канча кошуп чапып келдиңиз? Ишиң болосун десе. Сиң, Айгерим? Жакшы, сакыл кандай? Жакшы. Тойго канча алып келдиң? Канча кошумча алып келдиң? А тойго негизи өзүбүздүн радиобуз бар, 250 сом, ой, тамаша, 100 доллар. 100 доллар, э? А 6000 сомдон качан алып келесиздер? Шерине бүткөндөн кийин. М банкка салып бересиңерби? Банктан салабыз бир жумадан кийин деп койду. Жакшы, өзүң кандайсың? Нормально. Эмне болду сага? Азыр ушундай обратно иштеп атам. Жакында жаңы проект. Тойго канча кошумча алып келдиң? Тойго ошол мен Айгер менен да катнашам, Элзар менен да катнашам го. Эки кошумча кошот окшойм, елка. Ошондо канча? 20 000ге жетпейт. Макул. Кандайсыз? Жакшы, өзүңөр кандайсыңар? Жакшы. Тойго канча кошумча алып келдиңиз? Тойго секрет. А что, так можно было, что ли? Секрет эмес, айтыңыз, айтыш керек. Эми билбейм, эми көрөбүз го. A few moments later. 100 доллар алып келдим, айтып кой эми. Кандайсыз, Оозбай байке? Жакшы, өзүң кандай? Жакшы. А тойго канча кошумча алып келдиңиз? Ишиң болосун десе. Эй, жүрчү. Канча алып келдиңиз? Айтпайм. Эмнеге айтпайсыз? Мен эч качан айткан эмесмин, дальше да айтпайм. Анткени пустой конверт бересизби? Иә. Анткени пустой конверт бересизби? Жок. Точно? Ооба, көп эле. Деньги есть. Рахмат.